Leylek rayonunun jaştık ayelinin 26 jaştağı turgunu Urazbek Mirzoevtü Tajikistan'dan hukuk korgoo kızmatkerleri karmap ketkeni geçeye gündüz 4 törgü jakın belgülüü oldu. Al gelinçek ökö Khurjan Kanibada Munaa jolunda Tajikistan'dan etnikalık kırgızdar jaşagan jiyделik ayelina jürgünçü taşıgan avtobus menen bara jatışkan. Al emnege karmalıp jatkanı tüşündürülgön emes. Kaçan gana juwayı gelip okuyanı kırgız taraptın güç tüzümdörünü aytkanda gana anı boşotuu hareketleri başталган. Bugün bul boyunca prezidentin Batken oblastındagı ıygarım hukuktuu ökülü Abdıkerim Alimbaev menen Tajikistan Согди областынын губернатору Ражоби Ахматзода телефондон сүйлөшкөн. Анда кыргызстандык жаранды коюу берүү боюнча сүйлөшүлүп, ал бүгүн саат 14:00'дө кулунду көзөмөл өткөрүү пункт аркылуу УКМКнын кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Ушундай эле окуя өткөн бейшемби күнү да катталды. Анда Лейлек районунун жаштык айылынын 16 жаштагы эки мектеп окуучусун Тажикстандын күч түзүмдөрү түн жарымда кармап кетишкен. Анда алар чек араны мыйзамсыз кесип өткөнү кабарланган. Бирок жергиликтүүлөр өспүрүмдөр такталбаган чек ара аймагында автоунаага жүк артып жаткан учурда кармалганын билдиришкен. Эки кошуна аймактын губернаторлору кулунда автодорожный көзөмөл өткөрмө пунктунда жолугушуп, анын алкагында эки өспүрүм өткөрүлүп берилген болчу. Бул окуядан бир күн мурда эле Баткен районунун Көкташ айылынын Ахмат илкесинде Кыргызстан менен Тажикстандын мектеп окуучулары чырдаша кетип, анда 4 кыргызстандык окуучу тажик тараптан бир бала менен бир чоң киши жабыр тарткан. Чыр чатакка кыргызстандык 4 окуучуну мектептен кайтып келатканда Тажикстандын 30'ка жакын окуучусу токмоктоп койгону себеп болгон. Маселеге байланыштуу эки тараптын өкүлдөрү жолугушуп, өз аймактарында түшүндүрүү иштерин жана укук бузуучулукка жол берген жарандарды мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартууну макулдашкан. Чыр чатактын күчөшүнө жол бербөө максатында Лейлек районунда жайгашкан Чегара бөлүктөрү күчөтүлгөн тартипке өткөрүлгөн болчу. Бирок кечээ кечке маал Баткен районунун Көкташ айылына жакын жерде 3 жолу ок атылды деген маалымат түштү. Кеч түндөсү дагын тажиктардын үйүнөн ок чыкты. Дагын ок чыкты. Күндүзү саат 1:30'да мага маалымат келди. Тажиктар бар эшигин калтап курчалып, аялдары жок ол жерде, бала чакасы жок. Төрт эле эркектери бар эле. Онча мунча аялдары келет, күндүзү келет, шанда кетип калат. Анан кече эркектери дагы курчу салып эшигин бекитип кеткен экен. Барсам бүтүн күнү ошондой экен. Күндө дагы ок чыкты. Эми просто тийиш кылып атып атат, асманга атат. Бул 1 ай, 2 айдан бери 1 грамм чыгарган жок. Ок атылды делген маалымат түшкөндөн кийин эки тараптын күч түзүмдөрү чогулуп, жеринен иликтөө башташкан. Бирок факты аныкталган жок дешет жергиликтүү бийлик өкүлдөрү. Учурда тилке чогуу чараң көзөмөлгө алынып жатыптыр. Божомол деп айтып атышат, эч ким мындай толук айткан жок, ок атылды деп. Божомол болуп атат, кээбир бизде эми айылдар жакын, кошуналарда өзүңөр жакшы билесиңер, мындай ар бир көчөдө баркы тарапта машинен дөңгөлөгү жарылса да биздин тоолордо мындай эхо сыяктуу ооа мүмкүн ошондой болушу деген дагы божомолдор бар. Бирок ушундай ок атылды деп бизге толук даректүү мындай эме болгон жок да, далилдер кыйын да. Ушундай ок атылды деп алардын дагы күч органдары келди, биздин да күч органдар, чек арачылар окуя болгон жерге барды, бирок эч ким тактай албады ок атылды деп. Кыргыз-тажик чек арасында эки күндүн биринде мындай окуялардын катталып жатышы коомчулукту кооптондуруп турган чагы. Анын ар биринен кийин эки тарап экинчи мындай кадамга барбай, чогуу чаран ынтымакта жашайлы деген таризде сүйлөшүшкөнү менен иш жүзүндө башкача болууда. Адистердин айтымында кандай гана кырдаал болбосун, алгач дипломатиялык жол менен чечүү зарыл. Биринчи кезекте мен ойлойм, дипломатиялык күмүкчүлүктөрдүн баарын колдонуп туруп, ушундай жанагындай майдагы болгон окуялар болбошко ошого алдын алуу иштерди жасаш керек. Бирөө себеби деген мындай куралдуу согушуулар эч кимге жакшылык, тажик тарапка да бизге да эч кандай жакшылык жок. Айрыкча могу талиптер менен моундай напряженка болуп турганда эч кереги жок. Баткендин экономикасын көтөрүш керек, элдин тирикчилигин көтөрүш керек, элдин реалдуу кирешесине көтөргөнгө мүмкүнчүлүк бар. Мисалы мугалимдерге жана башка вообще госслужащийлерге айлыктарын жылын 5000 чейин көтөрүш, пенсионерлерге жылын 1,5 000 чейин көтөрүш и пособияларды 1 000 чейин көтөрүш. Ушундай мүмкүнчүлүктөр бар. Быйыл кыргыз тажик чек арасындагы 28-апрелден 1-майга чейин уланган куралдуу жаңжалдан кийин Кыргызстан чек арасын бир тараптуу жапкан. Бул куралдуу кагылышуудан кийин эки мамлекеттин башчылары Душанбеде жолугушуп, анын жүрүшүндө чек ара боюнча документ кабыл алынбаса дагы башка тармактарда кызматташуу боюнча 23 пункттан турган биргелешкен билдирүү кабыл алышкан болчу. Андан бери 30 чакырым чек 32 макулдашылганы да белгиленген.
Акмарал Сабатар, Ерлан Кемелбеков, НТС.